Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатух, туугандар. Ош шаарында, башняда, үчүнчү этажында үч бөлмөлүү квартира сатылат. Толугураак маалыматты азыр көрсөтүп беребиз. Каналга жазылыңыздар, лайктан басыңыздар. Так, бул жер жатаканасы, спальныйсы орусча айтканда. Шкафтарга көңүл буруңуздар. Бул жак болсо ванна, душу, ажатканасы биргеликте, туугандар. Экинчи ажатканасы да бар, азыр көрсөтөбүз. Ал жакта душу дагы бар. Так, шкафтарды көрүңүздөр. Шкафтар орнотулган, кийимдерди салып туруп, бүктөп тыккан кылып, иншалла. Так, кийинкиси, улантабыз. Эшиктерине баа бериңиздер. Эшикти ачабыз. Кийинкиси бул жагы душу, туугандар, жуунуучу бөлмөсү. Бул кир машинасы, бул жака кир машиналарды койсоңуздар болот. Бул жакта колду жууп, бетти, колду жууса болот. Так, кийинкиси болсо бул жагы, көрдүңүздөр, бул жагы коридору. Бул ажатканасы, туугандар, отдельно болуп бөлүнгөн. Экинчи ажатканасы, ремонтуна караңыздар. Шкафтар бул жерге да орнотулган. Так, бул жак кире бериши, туугандар, үйгө кирип жаткан жагы. Экинчи бөлмөсүнө өтөбүз, туугандар. Экинчи бөлмөсү конок үйү, конокторду тосчу бөлмөсү. Айнектен карап туруп, азыр эшиктин астын көрүүгө болот. Кире бериш жактарды, площадьты, жаш балдар ойной турган парковкада машиналар менен. Так, обойлорго баа бериңиздер, ремонтуна, эшиктерди молочный түстөгү, туугандар, баардыгы мындай ачык түстө салынган. Потологун караңыздар. Так, бул жагы болсо ажатканасы дебедимби, кухнясы, туугандар, кечиресиздер. Кухнясы, көрүңүздөр, орнотулган, газды уласа болот. Так, бул жерде тамактануучу столу, холодильникти коюптур бул жака. Так, бул жакта экинчи балкону, туугандар. Баягы биринчисин көргөн болсок, бул экинчиси болот. Площадьты карап, күн өткөндө күн иншалла тиет бул жакта. Так, кухнясы. Кухнясынан кийин биз коридорду көрсөтөбүз. Потологун караңыздар, потологу башкача болуп салынган, жасалган. Бул жагы болсо шкаф, туугандар, кийимдерди эшиктен киргенден кийин куртка, ошондой кийимдерди илип коюуга болот. Так, кийинки комнатасына өтөбүз. Ортоңку комнатасы бул жер. Кааласаңыздар, детский кылсаңыздар болот. Бул жактан дагы площадьты көрүүгө мүмкүн, туугандар. Айнекти ачып көрсөтүп коелу. Так, ушундай, туугандар, номерлерин чыгарып коебуз, өзүңүздөр чалыңыздар, сураңыздар. 80 000 доллар, 120 квадрат метр, үчүнчү этажда, үч комнаталуу квартира. Толугураак маалыматты хозяинга чалып сураңыздар. WhatsApp'тан башка туугандар издеп аткан болсо, балким бөлүшүп коюңуздар, бизге жазылыңыздар, комментарий калтырыңыздар.